Кыздардын сулуулугун арттыруу үчүн жакында эле Хани Тукеева өздүк Хани by Beauty аталышындагы сулуулук салонун ачты. Бул салондо эстет, смоки айс жана үйлөнүү үлпөт макияждары жана башка макияждын көптөгөн түрлөрү жасалат. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start. Бүгүн ушул өзүмдүн кичине студиямды ачып жатам. Бул студияда кыздар, айымдар окушат жана андан башка макияж, парикмахер, чач жасоого, башка дагы көптөгөн кызматтар бар бизде. Бул студияны көптөн бери самап келгем, баардыгы бир ичинде болушун каалапчы. Анан бул немеде, профессияда бир 5 жылдан бери эмгектенем. Макияждардан сырткары колго кына тарттырып, бул кызматтан дагы пайдалансаңыз болот. Салондун ачылышын коомубузда орду чоң, белгилүү айымдар куттуктап келишти. Ханини бүгүнкү сулуулук салонунун ачылышы менен куттуктайм. Мусулман айымдар үчүн бул бир эң маанилүү, эң керектүү нерсе, анткени аял заты өзүн, баягы өзүнүн сүйүктүү жары үчүн сулуулап турууга Хани, Кудай буюрса, чоң салымдарын кошот деп ишенем. Аллах ишиңди берекелүү кылсын, Аллах сага жардам берсин, көптөгөн ийгиликтерди каалайм. Биринчиден, куттуктайм, жаңы кадам таштап жатат. Буга чейинки ийгиликтеринен дагы кийинкилери аябай чоң болсун, ийгиликтеринин баштапкы кадамы болсун. Сулуулук салону күндөн күнгө өнүгүп, өсүп, чоңое берсин. Салондо кызмат көрсөтүүдөн сырткары окуу курстары каралган. Алсак, өзүн өзү боёону үйрөнүү жана салондук мастер болуунун өзгөчөлүктөрүн окутуп, сертификаттар тапшырылат. Шакирттерим абдан көп, буюрса, 100гө жакындап калды. Анын арасында башка региондордон келип окугандар бар, өз алдынча салон ачып, алар дагы башкаларды үйрөтүп иштеп жатышат учурда. Келечекте мындан да чоң болуп, буюрса, академия ачам деген үмүттөмүн. Ошого аракет кылып, чоң максат койсоң, аракетиң дагы күч болот. Ошон үчүн келечекте максаттарым чоң. Ар бир айым өзүнө өзгөчө көңүл буруп, жакшы маанай тартуулашы керек. Ал айымдын жүзүнө нур берип турат. Аны андан дагы сулуу кылган эжелердин ишине ийгиликтерди каалайбыз. Every day discovering something brand new.